Суперинфо гезитинин жаңы санында. Ырчы Бактыгүл Бадыева өзгөргөн жоксуң, баягы эле бакулясың дешет. Аны көрмандарынын кандай мамилеси кубанычтан ыйлатат. Ырчы модель Лира Севен: Чыңгыз Айтматов мени аябай суу экенсиң деп мактаган дейт. Париж, Нью-Йорк мода жумалыктарына чакыруу алган ырчыдан кызыктуу маек. Баландын ичегиси сыртта, ал кыйналып ыйласа кошо ыйлайм дейт 31 жаштагы эне. Ырчы, куудул музыкант Кубик Калыковтун атактуулукту көздөй басып өткөн жолун баяндайбыз. Бир ырды 3 жыл ырдап популярдуу болгом дейт ал. Популярдуулугу өчпөгөн барамсага ырынын кантип жаралганы сизге кызыкпы? Обончу Арзыбек Бидияров: Бул ырда менин тагдырым бар дейт. Өттөгү таш кош бойлуу аялга коркунуч жаратат. Оорунун белгилери байкалса эмне кылуу керектигин адис айтып берет. Ата тасмасында кичинекей кыз Айке кино тартуучу топту кантип таң калдырган? Үйдү жылуулоо мезгили келди. Жылуу полдун заманбап түрлөрүн тааныштырып, чыгымдарын эсептеп беребиз. Түштүк Кореянын популярдуу болуп жаткан Жамандык гүлү сериалынын кызыктуу таржымалы. Табитти ачкан ачуу салаттарды даярдоо жолдорун үйрөнүп алыңыз. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.